Талас районындағы Сусамыр Талас тарасына жолында Хова үлгісіндегі оор жүк ташуучу уна оодарылып кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдиргендей, окуя бүгүн бол жол менен таңкы саат 5:00 чамасында өтмөк ашуусунда орун алган. Куткаруучулар унанын ичинде кыпчылып калган айдоочуну чыгарып, тез жардам кызматкерлерине өткөрүп берген. Коомдук тамактануу жайларында көзөмөл күчөтүлөт. Саламаттыкты сактоо министрлиги коомдук саламаттыкты сактоого байланыштуу кеңири жыйын өткөргөн. Министрликтин маалымат кызматы кабарлагандай, жыйында Бишкек шаарындагы ресторандардын бириндеги тамакка уулануу окуясы каралып, көрүлгөн иш-чаралар талкууга алынган. Мындан ары мындай окуянын кайталанбашы үчүн санитардык эпидемиологиялык кызмат жетекчилерине санитардык гигиеналык талаптарды аткаруу боюнча көзөмөлдү күчөтүү тапшырмасы берилди. Алатоо ресторанында тай рецепти боюнча даярдалган тооктун этинен сальмонелла таякчалары чыккан. Адистер тооктун этин бышырууда санитардык эрежелер бузулгандыгын айтышууда. Кыргызстан мектептери өрт коопсуздугуна текшерилет. Билим берүү министрлиги билдиргендей, рейдтер өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргеликте жүргүзүлөт. Билим берүүнүн облустук, райондук жана структуралык бөлүмдөрүнө мектеп кызматкерлерине имараттардагы бардык авариялык чыгууларды текшерүү, эвакуация боюнча окуу машыгууларын байма-бай өткөрүп туруу тапшырмасы берилди. Ошондой эле окуучуларга оңой күйүп кете турган буюмдарды алып жүрүүгө тыюу салынды. Бүгүн башкы прокурор Индира Жолдубаева Атамекен фракциясынын жыйынына келген жок. Жыйында 2017 жылы өлкөдөгү мыйзамдуулуктун абалы жөнүндө жана аны чындоо боюнча прокуратура органдары тарабынан аткарылган иштер тууралуу каралмак. Депутат Бахадыр Сулейманов Жолдубаева эмнеге жыйынга келбегендигин сурады. Башкы прокуратуранын өкүлүнүн айтымында Жолдубаева отчет берүүгө ден соолугуна байланыштуу келе албай калган. Түркменистанда кыз келиндерге купальник жана чолок шым кийүүгө тыюу салынды. Бул туурасында чет элдик басылмалар жазууда. Маалыматтарга караганда эми Түркменистандын чек арасынан купальник менен чолок шымдар өткөрүлбөйт. Аталган кийимдер эмне үчүн өткөрүлбөй тургандыгы баажы бекетинде иштегендерге түшүндүрүлгөн эмес. Ага карабай, өткөн жылы жайында абанын температурасы 50 градус ысык болуп турганда жергиликтүү тургундар арасында бул кийим абдан популярдуу болгон. Чолок шымдарды кийүү кыз келиндерге гана эмес, мырзаларга дагы тыюу салынды. Айрымдар мындай тыюу иштерин түркмөн кыз келиндердин адеп ахлагын сактоо максатында жасалууда деп божомолдошот. Кошумчалай кетсек, буга чейин Түркменистанда мамлекеттик мекемелерде иштеген айымдарга тырмак боегонго, өстүргөнгө, чачты ачык түскө боегонго, алтын тагынууга тыюу салышкан. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.